Мына кызыбызды алган кирсек, тамактары курттар чыгып атат мына. Интернетке тарап кеткен бул видео тасма 18 ноябрда Базаркоргон районундагы Чолпон балдар бакчасында ата-энелердин бири тарабынан тартылган. Тасмадан жеткинчектерге куюлган тамактан курт чыкты деп айтылып жатканын көрүүгө болот. Бул башка кайталанбайт деген, бирок кайталанып атат. Бүгүн 18-11 ай. Жогорудагы видеону тасмага түшүргөн адам камерага сүйлөп берүүдөн баш тартты. Бирок ата-энелердин арасынан Зарина Ярматова өзү да буга чейин ошол бала бакчада аз убакыт иштеген айтып, буларга токтолду. 2 күн эле иштеп, мен тамактан куртту көргөндөн кийин, мен ошо 180 балага мен кантип ошо курт тамакты куюп беремин. Именно мен өзүм көзүм менен көрдүм. Балдарымы дагы алып чыгып кеттим, өзүм дагы иштеген жокмун. 30 бала болгон болсо, аерге 10 та кружка тизилет. 10 та кружка ушунчадан эле чай куюлат. Аны очүртөшүп кел ичет. Ал сары оору болгон болсо, же башка оору болгон болсо, ал жугушат, жугат да, туурабы? Неменин аркасында болсо күн көрүнөт, нандын аркасында, кескен нанда. Бир пряникти 2ге бөлүп 2 балага жетет. Бир пряниктин жартысына бир бала тойбойт да. Ата-энелердин дагы бири Нуржамал Ташиева балдарга даярдалган тамак аштан курт чыкпаган чакта деле анын сапатсыз жана аз көлөмдө берилгенине нааразы экенин айтты. Тамак жедиңби, чай ичтиңби десек, бизге жарым кружка чай берет деп айтып барышат. Оокатка тойбой калып, кыз бир жанымдагы кыздыкын ичип алдым деп бир айтып барган. Туурасы да, ушундай булка берилет, бөлкөчү. Ошону кошунам айтып барды, кусок кылып кескен экен, күн көрүнөт эже деди. Ал эми бала бакчанын ашпозчусу эскирген азыктардан тамак даярдап келгенин моюндап, бирок курт чыкканын четке какты. Ошондой эле бакчанын жетекчилиги бир топ убакыттан бери эле эскирген макарондон тамак жасатып келгенин айтып, агынан жарылды. Эгер курттаган болсо, курт болгонун билген болгомдо мен ал тамакты бермек эмесмин. Бул өзүм макаронду ошо эски экенин билчүмүн, себеби ошо неме кылып завхозго айтканымда, ошо директорибизге айтканымда жаңы заказ кылып койдук, заказга келгиче иштеп турасыз дешкен. Заказ берип атабыз. Заказыбыз келсе, продуктыбыз келсе, анан кийин ошого чейин иштеп турасыз дешет. Ал эми Базаркоргон райондук билим берүү бөлүмүнүн башчысы Сопуек Сариев атайын адистер тамактан мите курт табылганын тастыктаганын маалымдады. Ал кошумчалагандай, бул окуядан кийин бала бакчанын жетекчиси жумуштан алынган. Инцидент резонанс чыгып кетти. Действительно ошол тамактан мите курт чыкканы СЭСтин баягы заключениясы бар, да, действительно ошондой амбарный вредители чыкты деп менде алардын баягы заключениясы бар. Ошонун негизинде мен ал заведующийди бошоттум жумуштан бүгүнкү күндө. Азыр убактылуу бирөөнү алып барып койдум. Чуулгандуу видео тасмадан кийин жумуштан алынган номер 34-Чолпон балдар бакчасынын мурдагы жетекчиси жогорудагы айыптоолордун баарын четке кагууда. Ал муну кызмат ордун алуу үчүн айрым күчтөр атайын уюштурган деп эсептейт. Ата-энелерге билбейм кайсы тараптан уюшу болуп атат, бирок ошолорго менин местам керек болуп атат. Ата-энелерди бирөө үгүттөп атат. Ошо үгүттөгөн ата-эне ким экенин билбейм, бирок менин местам керек болуп атат аларга. Эгер ошолор чындап уюшулбаса, тамакты тытпай эле балдарын алып кетмек, уюшулбаса, мен өзүмө койгон дооматтарды четке кагамын. Себеби бул менин күнөөм эмес, ошо повардын күнөөсү, зав склад бербеген макаронду анын күнөөсү, тарбиячы эшикти ачкан тарбиячынын күнөөсү. Базаркоргон районунун борборунда жайгашкан Чолпон балдар бакчасында 190 бала тарбияланат. Аларга 20дан ашуун кызматкер тарбия берет. Белгилей кетсек, Базаркоргон районунда жалпы 37 мектепке чейинки билим берүүчү мекеме бар. Адистер берген маалыматка таянсак, аталган райондо жыл башынан бери мындай учур алгачкы ирет катталууда. Кабылбек Көчкөнбай уулу, Тынчбек Туолдаев, Жалал Абад облусу.